күчтүү гана адамдар жүзүнө тектик болушат. Алар жаратышпай. Элибизге кызмат кылышат деп белгилеген. 1981-жылы Сколов коомунун биринчи катчысы болуп. Окан, өскөн Даникеев жана Орозбек Дүйшөевтер менен өткөн сүрөттөрү. Жолжерде атам Пушкин атындагы мектеп 1956-жылы Москвага. Абсалат Масалиевич кыйын шарт болуп калган кезде жүрүнбаганын бир далили таңдарасын да башка эч болсо. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 7 ноябрда Кыргыз Республикасынын баатыры, көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер Абсамат Масалиевтин 90 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарага катышты. Мамлекет башчысы өлкөдөгү белгилүү саясатчылардын бири болгон инсандын ишмердигин сүрөттөгөн элге арналган өмүр көргөзмөсү менен таанышты. Андан соң Садыр Жапаров Абсамат Масалиевтин ишмердиги тууралуу даректүү тасманы көрүп, куттуктоо сөзү менен чыгып, анда өткөн мезгил кыйынчылыктарга карабай, Абсамат Масалиев Кыргызстанды жетектеп турган жылдары экономиканын бардык тармактарында туруктуу өсүштөр болгонун жана өлкөнүн өнүгүүсүнө бараандуу салым кошконун белгиледи. Президент Садыр Жапаров Абсамат Масалиев ар дайым элдин бакыт жашоо турмушу үчүн кам көрүп, ак кызматын арнаганын баса белгиледи. Салтанаттуу иш-чара майрамдык концерт менен жыйынтыкталды. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кадырлуу калайык калкым, бүгүнкү салтанаттын кымбаттуу катышуучулары. Тарыхы болбой, эл болбойт, тамыры болбой, жер болбойт деген накыл кеп бар улуу элибизде. Кудайга миң мертебе шүгүр, 3000 жылдан ашуун тарыхыбыз да бар, тамырыбыз да бар. Мына бүгүнкү күндө эгемендигибиз дагы, бар. Биз ошол кылымдарды карыткан тарыхыбызды, мамлекеттүүлүгүбүздүн тарых бүктөмдөрүнө кирип, сиңип жок болуп кетүүсүнө жол бербеген ата-бабаларыбызды эскерип, ар жылы 7-8 ноябрь күндөрү расмий түрдө белгилеп, аларга башыбызды ийип таазим кылып келебиз. Себеби ошол тарых таржымал менен байтуп мамлекеттин келечеги калыптанат, андан ары өсүп өнөт. Ошол ата-бабалардын баскан изи, калтырган мурасы келечегибизге шамчырак болуп берет. Мына ошондой аталарыбыздын жолун улаган, бүткүл өмүрүн өз элинин келечегине арнаган асыл инсандарыбыздын бири Кыргыз Республикасынын баатыры, көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер маркум Абсамат Масалиевти эскерип, анын 90 жылдык мааракесин жамы журтубуз менен бирге белгилеп отурабыз. Жети дубан эли бар Кыргызстандын береги Баткен чөлкөмүнөн мурда кийин ар заманда жалпы журтка төбөсү тегиз көрүнүп, кыйынчылык кезеңде туу көтөрүп намыс алган атуулдар арбын чыккан. Буга кылымдардын кыйырын кырча басып келаткан карт тарых өзү күбө. Нур Молдо, Молдо Нияз, Шамат Шаа, Полоткан деген кайманат менен 19 кылымдын 2 жарымында бүтүндөй Фергана өрөөнүн бийлеп турган Исхак Асан уулу, алардан кийин Абдыкадыр Орозбеков, Исхак Раззаков, Төрөбай Кулатов өңдүү ысымдары калың элдин катмарына аттын кашкасындай таанымал инсандарыбыз өткөн. Мына ушундай кыргыз элинин кызыкчылыгын көздөгөн уулдарды берген Баткен жергеси бүгүн биз сөз кылып жаткан жөнөкөйлүгү, мекенчилдиги менен таанымал Абсамат Масалиевди да берген. Кыргыз Республикасынын баатыры, мамлекеттик жана коомдук ишмер, улуу устат, таасын саясатчы, биз терең урматтаган агабыз Абсамат Масалиевтин көзү өтсө дагы, анын өрнөктүү өмүрү бүгүн да уланып, бүгүн да даңкталып, даңазаланып отурат. Ал Катардагы шахта кызматкеринен мамлекет башчысына чейин ары ардактуу, ары жоопкерчиликтүү жолду басып өттү. Бир чети замандаш, бир чети кесиптеш болуп, партиялык кызмат чөйрөсүндө чогуу иштегендер аны тоогөн өнөр жай тармагынын бирден бир мыкты адиси, катаал жолдо такшалган партиялык жетекчи, караламан калктын калың катмарына жакын адам, ашыкча дөөлөт, байлык күтпөгөн принципиалдуу, кара кылды как жарган чынчыл атуул бойдон болгонун
баса айтуу менен абдан урматтап эскерип келишет. Алардын айрымдары мына бүгүн дагы биздин арабызда отурасыздар. Абсамат Масалиевдин Компартиянын Борбордук комитетинин биринчи секретари, КПСС Борбордук комитетинин саясий бюросунун мүчөсү, Жогорку Советтин төрагасы, СССР Жогорку Советтин президиумунун мүчөсү болуп турган учуру көбүңүздөр жакшы билесиздер. Өтө татаал, өтө катаал эки доордун тогошуп жаткан кези болчу. Мына ушундай ары кооптуу, ары жооптуу кырдаалда да Абсамат Масалиев салаватынан жазбай, саясий кыраакылыгы менен эл көйгөйүн илгертпей түшүнүп, көптөгөн кыйынчылыктарды алдын ала көрө билген. Масалиевдин ишмердиги кайра куруу дооруна туш келип, кийин совет бийлиги кулагандан кийин Кыргызстан эгемендигин алып, менчиктештирүү башталганда ошол жерде эл кызыкчылыгын эске алууну катуу үндөгөн, калпыстык болуп кетпесин, байлык тең бөлүнсүн, бай кедей болуп бөлүнүүгө жол бербейли деген философияны бекем карманган. Ал эми парламентарий катары өзүн көрсөтүп, кем байлыктарды таратууда болобу, менчиктештирүүдө болобу, кандай гана олуттуу маселеде болбосун, жалпы кыргыз калкынын калын катмарынын кызыкчылыгы эске алынышы керек деп ураан чакырып турган. Баса белгилеп айта кетүүчү сөз, Абсамат Масалиевдин тушунда 1989 жылдын 23 сентябрында Кыргызстанда кыргыз тилинин мамлекеттик тил катары атайын мыйзамдын кабыл алынышы тарыхый мааниси бар окуя болгондугун эч ким тана албайбыз. Мына ошол Жогорку Советтин жыйынындагы тарыхый окуяда Абсамат ага мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамды кабыл алууга бардык негиз бар экенин айтып, кыргыз тилинин кабыл алынышы менен эл чарбасы бир топ жакшы адистерден кол жууйт деген болбогон шылтоолорду четке каккандыгы азыр да жамы журтка кеңири маалым. Ал эми Жогорку Советтин төрагасы болуп иштеп турган маалда өз тагдырын эл тагдыры менен өзөктөш караган кыргыз парламентинин тарыхындагы эң жаркын атуулдардын башында турган. Ошол сыноого салган мезгилдер аны чындап чыйралтып, качан, кайда, кандай кызматтарда турбасын, жан дилин төшөп иштей турган чыныгы мамлекеттик кызматкер болгонун аны тааныгандардын баары айтып эскерип келишет. Абсамат Масалиев айрыкча Исхак Раззаковду пир тутар эле дейт анын саналаштары. Раззаковдун терең ойчул, жетик жетекчи, таасын айтып так жүргөн кыраакы саясатчы экенин, кыскасы анын уңгулуу касиеттерин урматтоо менен уулуна Исхак деген ысымды ыйгарган экен. Мына Исхак уулу арабызда отурат азыр. Кыргызда жакшы сөз бар: атадан кем уул, атага тең уул, атадан артык уул дейт. Абсамат агабыздай тарых жаратып, атадан артык уул боло албасаңыз дагы атадан атага тең уул болгонго аракет кылыңыз. Исхак Раззаковго күчтүү сый урматы менен өмүрүнүн аягына чейин Абсамат ака Исхак Раззаков атындагы фондду жетектеп келген. Абсамат аганы туу тутуп, анын жолун улаган жүздөгөн шакирттери өлкөнүн бардык аймактарында үзүрлүү иштеп келишкен. Муну менен Абсамат Масалиев агабыз улуу устат болгонун так кесе айта алабыз. Жогоруда белгилегенибиздей, катардагы шахта кызматкеринен мамлекет башчысына чейинки жолду өткөөл мезгил кыйынчылыктарына карабай басып өтүү менен Кыргызстандын өнүгүп өсүп кетишине бараандуу салым кошо алды. Кыргызстанды жетектеп турган жылдары экономиканын бардык тармактарында туруктуу өсүштөр болгон. Курулуш тармагы жанданган, натыйжада көптөгөн мектептер жана башка социалдык объекттер курулган. Таш көмүрдөгү жарым өткөргүчтөр заводу курула баштаган. Ошентип өзүн тажрыйбалуу адис, иш билги жетекчи, акылман адам катары өз элинин келечегине, кийинки муундардын бакыбат жашоо турмушу үчүн ак кызматын арнаган. Урматтуу мекендештер, мамлекеттүүлүк демекчи, эмдиги жылы элибизди бириктирүү процесстерин тездеткен Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракесин мамлекеттик деңгээлде белгилейбиз.
Буга ылайык. Буга ылайык Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөө жөнүндө жарлыкка кол койдум жакында эле. Биз кийинки урпактар басып өткөн тарыхыбызда Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуусун, анын түптөлүшүнүн оңойго турбагандыгын сөзсүз биле жүрүшүбүз зарыл. Урматтуу кыргызстандыктар, учурунда залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов өткөндү эстеп, келечекти күтө билгендигибиз үчүн биз барбыз деп таасын белгилеген экен. Анын сыңарындай Апсамат ага өңдүү кыргыз элинин чыгаан уулдарын эскерип туруу биз үчүн атуулдук милдет болсо, жаңы муун үчүн маанилүү сабак. Ал кишинин басып өткөн байсалдуу жолу менен өрнөктүү өмүрүн изилдөө аркылуу дагы далай сабактарды алабыз деп ишенем. Апсамат Масалиевдин ысымы ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө тазалык менен аруулуктун, абийир менен ар намыстын, элге адилет кызмат кылуунун символу катары сакталып калат. Дагы бир жолу Апсамат агабызга башыбызды ийип таазим этебиз. Кыргыз элинде Апсамат Масалиевдей адамгерчиликтин бийик үлгүсү болгон, жөнөкөйлүктү туу туткан ишине так улуу инсандар чыга берсин. Ата мекенибизде ар дайым өнүгүү болуп, мамлекетибиз күчтүү мамлекетке айлансын. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.